бүгүн дагы мына 11-май күнү өзүңүз көрүп турасыңар жаан чачынга байланыштуу Акбара дарыясында суу ылайкалыгы нормадан өтө жогору болгонуна байланыштуу Ош шаарынан таза суу берүүнү эртең саат 8:20 токтоттук. Бул токтоткону мына жылгадан өзүңөр көрүп турасыңар, ушул жылгадан эртең суу ылай суу түштү. Ылай суу түшүп Акбара дарыясынын суу ылайкалыгын жогорулаткандыктан, катуураак айтып бериң. Жогорулаткандыктан биз Ош шаарынан таза суу берүүнү токтоттук. Азыр мына өзүңөр көрүп турасыңар, бул суу түшпөй атат, суу тазаланып атат. Бул көйгөйлүү маселени чечиш үчүн биз 2007, 2008, 2009 жылдары Ош шаарынын немесинде Подростовый водовод деген бир долбоорду ишке ашыруу каралган. Бул Ош шаардык мэриясынын бюджетинен каржыланып, Ош шаардык капиталдык курулуш башкармалыгы аркылуу ишке ашырылган. Бул жерде курулуш жүрүп жатканда биздин адистер аркылуу, водоканал аркылуу Ош шаарынын мэриясына бул долбоор сомнительный, күмөндүү болуп атат, ишке толук кандуу ишке ашпайт деген ойлорубузду билдирип кат жүзүндө бергенбиз, бирок токтотулган эмес. Натыйжада курулуш толук кандуу курулуп бүттү, бирок эч кандай натыйжа берген жок. Аталган маселени дагы эле чечиш үчүн 2010 жылы июльский событиядан кийин Азия өнүктүрүү банкы тарабынан каржыланган Ош шаарынын калыбына келтирүү шашылыш жардам долбоорунун алкагында Ош шаарынын таза суу системасындагы чечүү максатта бир топ иш аракеттер аткарылган, бир топ долбоор каржыланган. Ошонун арасында да бир компоненти инфильтрационная галерея болгон курулушу. Буну дагы чет мамлекеттен келип изилдөө иштерин жүргүзүп, анан кийин курулуш иштерин баштады. Бирок бул долбоор дагы толук кандуу иштебей калды. Биз айтсак 20-25% гана иштеп атат. Бул дагы толук кандуу күтүлгөн натыйжаны берген жок. Андан кийин кайра эле ушул маселени бир жолу толук кандуу чечүү максатта кайра эле Азия өнүктүрүү банкы биздин баягы башында долбоорубуз толук ишке ашпай калганына байланыштуу кошумча дагы грант түрүндө каржылап дагы бир долбоорду азыр ишке ашыруунун алдында турабыз. Бул деген биз суу алып аткан жерден 2 километр жогору, башкача айтканда мына ушул жылгадан жогору жакка бул жактан ушул жылгадан 150-200 метр жогору эки суу түтүгүн диаметри 1000 мм болгон эки суу түтүгүн алып өтөбүз да бул жака. Ошондо бул жактан суу ылай түшсө дагы биз жогору жакта келип аткан таза суудан алып элге бере беребиз. Таза суу берүү үзгүлтүк болуп чыгабайт. Бирок бир нерсени айта кетиш керек, бул ушул жылгадан түшкөндө гана иштейт бул долбоор. Эгерде Папа суу сактагычынын өзүнүн суу Акбара дарыясы суу ылай болгон мезгилде Ош шаарына таза суу берүүнү токтотулат. Бирок айта кетчү нерсе, мисалы үчүн 10 жолу токтой турган болсо, 8 жолу ушул жылгадан жана 2 жолусу мына Папанын аркылуу Папа суу сактагычынан токтойт. Бул маселени биз 80-85%га чечебиз. Бул долбоор мына май айдын аягынан баштап ишке ашырыла баштайт. Буюрса 2021-2022 жылдары аяктап калат.